Ушул ат 275 миңге сатылды Сокулук мал базарында ноокатка. Жашы да жаш ат экен, бою 1,60тан жогору экен. Бирок мына Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жылкы көрөрмандары, урматтуу биздин мекендештер, чет жактан көрүп жаткан биздин катталуучулар! Бүгүн Сокулук жылкы базары, Чүй областы, 6-октябрь болду, 6-октябрь. Доллардын курсу боюнча айтып өтсөк, доллар 84,5 болуп жатат. Мисалы, моундай жылкыны бир 200 000 сом деген болсо, эми, например да, мисалы, 200 000 деген болсо, 200дү 84кө бөлсөңүздөр эле, мына мен сиздерге өзүмдүн баягы рабочий телефонумду көрсөтүп коем да, моундай болуп туруп 200 000дү бөлөсүздөр 84,5га, ошондо доллардын курсу чыгат. Ошондо мына 2366 доллар чыкты. Мисалы, мына ат 200 деп сураган болсо да, ошентип калган жылкы дагы сурай бересиздер. Э, дос, мына канча? Бул жака токтосоң. Жашы кандай бунун? Бышты. Бою канча бунун? 1,60, 3 жаш. Баасы 300 дедиң, э? 350, бир 4,5 миң доллардын тегереги болуп калат. Номериңи айт. 0708 68 98 71, э? Улак көрдүбү? 3 жаш. Үйрөтүп алам дегендер болсо, көрүңүздөр, бою 1,60. Мына бут колдору таза жылкы экен мына. Калганы эми үйрөтүп аласыздар. Бастырып коеюн. А, жаныбар, мына. Породасы Чүйдүн эле местный жылкысы экен. Муну дагы бир жакшы турат турат. Узун субагай болгон. Ой, атты канча дедиңиз? 200? Жашы кандай? 7 жаш, баасы 200 000 сом. Улагы барбы? Болду мына. Салынып жүргөн ат. Номериңиз барбы? Ютубка киргизип коеюн. Мен братандан. Кайсы, бул жактабы? Болду. Баасы 200 000 сом, 7 жаш деди. Улакка салынып жүргөн экен. Мына буттары, мен эми жанынан жылкыны көрүп турам, буттары таза. Айлантып көрсөткөндө, негизи ушул да жакшы жылкы экен, казан улакка. Көрө турган болсо, көрүңүздөр. Монда да бир торат турат. Мына торат канча экен? 500. Өткөндөгү баа 800 деген ат эмеспи? Ал эмес, а? Жашы кандай бунун? 3 жашпы? Улагычы? Бар. Бою канча? 1,70 уровень. 1,70 уровень, баасы 500 миң сом. Номериң барбы, киргизип коеюн? 508. 05 0508 96 66 66 06. Мына уровень 1,70, баасы 500 миң деди. Ошондо 500 миң где-то 6000 доллардын айланасы болуп калат. Бою чоң жылкы экен, көрүңүздөр. Бул жакта дагы азыр арзан аттар болсо да, тартып көрсөтөйүн. Байке, канча деп атасыз? 120. Мына арзан аттар да бар экен. Жашы кандай? 5 жаш. 5 жаш, 120 миң сом. Улакка чапкансызбы? 5-5тики, э? Болду. Байке, номериңиз барбы? Киргизип коеюн ютубка. Меники эмес, дос баламдыкы. Айтып коербуз, друг. 0703 0703 68 68 12 00. 12 00. Мына. Бул толдору негизи таза жылкы. 120 миң сом. Реальный баа сурады. Базардагы мына. Бул кайсы канал? Илим жылкылары. YouTube элге мал базарды жеткирип калды. Дос, мына көп ат канча? 150. Жашычы? Жашын билбейт экен. Баасы 150 сурап жатат негизи мына. Көрүңүздөр. Мында дагы саман сары кара жал турат. Дос, буну канча деп атасың? А, сатылбайбы, а? Жакшы. Бирок жакшы жылкы экен. Мына. Илим жылкылары сен YouTube. А деп бир эки чү деп коеюнчу, мына чоң көк ат турат мында. Баягы жаш балдар мине албайт деген аттан окшойт, а? Э, бою канча? Үн менен дейсизби? Бою канча, шеф, бунун? 1,67, чоң ат экен мына. Жоон жолпу. Аламан улактыкы да. Улагы гарантия. Жашы? Жаш 10 жаш. Жашы 10 жаш. Бирок мына көрүңүздөр, чоң жылкы экен. Баасын айтып коюңуз. И, секрет го, жаныбар. Баасын 230 000. Баасы 230 000. Мына жөн сурады баасын. Негизи мына 500 деген жок. Мына бут колдору соо. Баасы 230. Номерди айтыңыз. Номер 508. 0508. 07 05 44. 07 05 44. Азыркындай бир эки чу деп коеюнчу. Бунун атырылгандары жакшы экен. Мына атты көрүп коюңуздар. Негизи жаш 10 жаш экен, бирок жоон жолку аламанга түшө турган жылкы экен. А жаныбар, мына чоң жылкыны байкап көрөсүздөр. Баасын айтты. Ука, мынаны канча деп атасың? 180. Бул жашы кандай эле? Бышты. Баасы 180. Так, номериңди айтып коюң. 501 менен. 0501. 720. 720. 200. 200. Ары бери бастырып коюң бир эки. Мына бышты издегендер болсо, көрүңүздөр. 3 жаш экен. Кашкасы беш кашка окшойт. Болду. А маңдайында, мурдунда гана кашкасы бар. А так төрт буту мындай алаяк экен, буттары. Баасы 180 дедиң, э? Бул баасы 180. Бүгүн аттар негизи көп кириптир. Шеп, мынанын баасы жөндөп атчы ана көктүн, а? Канча бунуку? Нуртай, бастыр. Чу деп бастырып кой. Мынанын аттын баасы жөндүү болчу мына. Арзаныраак ат издегендерге. Бунун жашы кандай эле? 3 жаш. Бышты. Баасычы? Баасы 170 000. Баасы 170, сурап жаткан баасы мына, бирок бут колдору, бай билектери бар жогу таза. Так, чүдер, бастыр бер. Бер кан. Сиздин номериңизди дагы бир айтып коюңуз. 0508. 0508. 07 05 44. 07 05 44. Бастырып коюң бир эки. Мына бышты издегендер болсо, көрүңүздөр. Бою деле 1,55тин айланасы, туугандар. Көрүңүздөр. Жүдө бере базарда бу чаң. Болду, мына. Так, муну да азыр бир жоон жол торат кирип калды. Урмат байке, жашы, боюн айтып бериңиз, канча жашы? Жаңасы 4 жаш. Боючу? 1,60. 1,60. Улагы кандай? Улакка салынганбы, салынган? Салын элек. Улакка салын элек. Жаш, таза. Кол таза экен, мына жакындатып да көрсөтүп коеюн. Баасын канча сурап атасыз базардагы? 230 000 деп атабыз. Баасы 230 000 сом. Жоон жооп ат издегендер болсо, мына. Номериңиз кандай? 0705. 0705 30. 58. 58. 62. 62. Мына буттарын дагы мына жакындан көрсөтүп коеюн, көрүңүздөр. Буттары таза, ушундай жоон жолпуга ат издегендер болсо. Мына. Арт жактары, корпустары мына. Баасы 230 000 сом сурады. Мына. Так, мынуну дагы ээри жок, бир ат байланып турат. Өзү тору түстө. 20 күндөн бери турат, а? 20 күн туруп калды. Мына моюну узун, ушундай керилген ат экен. Бул ошондо өзүбүздө кыргыз жылкыбы? Карачайский порода. А, карачайский. Ушунун бою канча азыр? 1,55тин үстү. 1,55тин үстү. Жашычы? 4 жаш. Жашы 4 жаш, мына көрүңүздөр. 5 жашка кетип атышат. Улагы кандай? Улак сулаган билбейм. Улакка салын электен да, а? Буттары таза бирок, а? Мына буттары көрүңүздөр, буттары таза экен. Баасын айтыңыз. Баасы 170 000 сом, мына. 20 күндөн бери гана туруп калыптыр, минилбей. А так мына көрүңүздөр. Жоон жолп өзүбүздүн кыргыз жылкы деп мен ойлодум эле, бирок кыргыз жылкы эмес, карачайский дейт байкебиз. Мына. Баасы 170 000 сом. Кыргыз сом менен буттары бар жогу со. Чу жандар, байлай бериз. Чу. Ар номерин айтып турабыз. Чу. Мына. Номериңизди кайталап койсоңуз. 77 менен. 0777. 36. 36. 96 69. 96 69 номерине байланышыңыздар, мына. Ошол эле номерде 700 менен ношко бар. Ошол эле номерде башын 0700 менен баш жазсаңыздар, эмеси бар экен, WhatsApp бар экен байкебиздин. Негизи моюн узун болгон жакшылык экен, көрүңүздөр. Азыр мында бир күрөң түстөгү ат турат. Иним, канча деп атасың? Багелер, канча деп атасыздар мына атты? Бир тартып коеюнчу, канча деп атасыз? 300. Байкебиз бир аз занят болуп атат, баасы 300 000 дейт. Мына. Байкелер бул жакта биздекен сүйлөшүп, занят болуп атат. 300 дейт баасы. Диреки бастырып. Жашы кандай бунун, шеп, бунун жашы? 4 жаш жаңасы. Бою? Ровно 1,60. Мына улагы барбы? Улагы жок экен, бар экен. Породасы кандай, кыргыз жылкыбы? Кыргыз жылкы. Баасын канча деп атасыз? Баасы 190 миң сом сурап жатат. Мына бут колдору көрүнүшү мына. Баасы 190. Номериңизди айтыңыз. 755. 0755. 01. 01. 07. 07. 01. 01. Түз бастырып, бул жака басып койсоңуз. Чүдеңиз. Мына. Баасы 190 сурады. Көрүңүздөр. Болду, аха. Так, жакшы. Так, муну дагы тайлар турат, кулундар турат. Но тай канча экен, тайбы, уланбы? Канча деп атасың? 100, э? Кунан экен, баасы 100 миң сом сурап жатат. Мында да капкара кашка болгон тай турат жанар. Ассалам алейкум. Иним, эркек мынал? Ургачы эркекпи? Ургачы, канча баасы? 100 миң сом. Кунанбы? 1,5 жаштагы тай экен, ургач экен, баасы 100 миң сом. Капкара кашка экен. Номериң барбы? Киргизип коеюн. Жокпу, э? Болду, болду. Бээлер жөнүндө да азыр аркы бет жагынан бээлер, тайлар да кошуп тартам, мына бесин астында да бар. Бээлерди канчаны деп атасыздар? 120 ютупка түшүрүп коеюнчу. Экөөнү тең 120дан деп атасыздар да, э? Жаштары кандай булардын? 3 жаш. Бышты байталдарбы? Боозбу? Бирөө боозку деп. Номериңиз барбы? Киргизип коеюнбу ютупка? Жок. Базардан эле өткөзөт десеңиз. Баалары 120 миңден сурады. Бышты байталдар. Азыр бээлерди ар жак бетине тайларды кошуп тартам. Жок, канча деп атасыз мына кулун дүбени? Сиздики мына кулун дүбе? Канча деп атасыз? 140 миң. Кулун эркек бургачыбы? Эркек. Саан, а? Жош. Жош. Биринчи тут. Жаш безгенер болсо, мына кулуну эркек кулун. 140 деди баасын. Мына. Номер керек болсо жазсаңыздар, кулуну берген таап берем. Бул байкебиз тааныш эле. Мына кулуну аз эле болгонго дейм туулганына, эркек кулун экен. Сулуу болгон. Биринчи баласы экен. Шеп, жашы кандай бунун? Жазга бышты. Бою канча? 1,50дөн жогору, а? Баасын канча деп атасыз? 130 сурап жатат. Номериңиз барбы? YouTube'га киргизип коюң, чалышат. Базардан сатылбай калса. Номериңиз 0501 84 72 35. Мына. Баасын канча дедиңиз? 130 сурап атат. Жазга бышты. Бою негизи 1,50дөн өтөт. 1,55ке барып калса керек. Мына. Бул жакта дагы чоң бээлер турат. Мына жерде. Аке, сатылды ушулар. Канчадан болду? 130. 130дан. Чоң бээлер 130 миң сомдон болуптур. Же могу бирөөсү эле сатылганбы? Бирөөсүн гана ноктосун алмаштырып атат, эң четтегисин. Бирок 130га сатылды деди. А жанындагылар деле негизи ушун менен эле барабар болуп турат. Ал жакта жиптерин алмаштырып атат. Быйылкы кулундар боюнча жазып каласыздар. Негизи базардын алдыңкы кулундарындагы тартип сиздерге көрсөтүп коеюн. Негизи кулун көп. Канчада да сатасыз? 41 деп атам. 41? 40 эле дейбизби? 41. Мына баасы 40 миң сом деп атат мына. Бирок төштөрү чоң экен да, кулун издегендер. Номериңиз барбы? 504. 0504. 25. 25. 86. 86 95. Мынакы ачка жетелесеңиз. Чу, жаныбар. Мына кулунду 41 сурап атат. Быйылкы кулун. Местный эле кулундар, а? Местный. Мына. Көрүңүздөр. Мына асфальт жакшы экен негизи, бул жактан жетилет бул жака алып чыганга. Бул жака жетилесеңиз, тартып коеюн. А кара кашкаңыз өтө сулуу го. Мына. Мен бул жагын өтүп алайын. Асфальттан так көрүнөт. Кашка кулун көрдүңүздөр, ушул эң сулуу кулун экен. Мына. Буларды канчадан деп атасыз? 60. 60 70, а? 60 50 дедиңизби? Кайсысы 60? Сулуусу 60 экен мына козусунун. Аркысы 50 миң. Мына. Быйылкы кулундар. Номериңизди айтыңыз. 773. 0773. 17 34 71. 17 34 71, а? Мына. Быйылкы кулундардын баалары сурап жаткан. Алыстан мына полный экран көрүнүшү. Байке, мынау быйылкы кулунбу? Чоң экен, э? Баасы канча болуп атат? 55ке берем. 55ке? Бул жака бир жетелеңчи. 55ке берет экен. Быйылкы кулун негизи энеси менен жүргөн чоң экен негизи мына. Номер барбы, киргизип коеюн ютубка? 709. 0709. 55. 55. 25. 25. 05. 05. Ушул бурул кулунду көрүңүздөр. Энеси менен жүрдү дейт. Биздин жаңы мал базарыбыздын навесинин ичинен киргенде ушундай көрүнүштө. Мондай ат байлай турган, жылкылар байлай турган жерлери бар. Крышасы жабык. Бул жерде асфальт кылып койгон, жамгырда кылай болбош үчүн. Жолдор бар жок асфальт, негизи базарды салган байкеге дагы ыраазычылык. Ким салса да негизи азыр мощный салган бизде. Мына көрдүңүздөрбү? Бул жакта бир эсептеп эдим, көп да навестер ушундай узун-узун жылкы ар жагында. Бул азыр навестердин бул жак улашкан жагында койлор бар, уйлар бар жогунуку окшош. Ушундай кылып жакшы салынган бизге условиясы менен. Базардын бул чет жагында да бир чоң бийлер турат. Мына иним канчадан балар? 200дөн, бирөөсү. Мына чоң бийлер 200 миңден. Бойлору кандай булар? Канча барат бойлору? Баалары 200 миңден. Номериң барбы? Киргизип коеюн ютубка. Айт. 502. 0502. 64. 64. 32. 32 21. Булардын жаштары кандай болуп калат? 5 жаш, 6. Торусу 5 жаш, карагер 6 жаш. Азыр айлантып көрсөткөндө. Так. Мына айлантып көрсөткөндө көрүңүздөр. Чоң бийлер издегендер болсо. Сокулуктагы жылкы биздин мал базардын көрүнүшү мына. Жылкы базар жанагы бул жагы башка уйлар. Мына. Видеону ушу менен жыйынтыктайын. Видеого лайк басып туруңуздар жана каналга катталып туруңуздар. Бар жогу сиздердин гана колдооңуздар менен болот.